Biz bugün bizdin jaşoobuzga ötö керектүү болгон. Биздин бул дүйнөдө жана акыретте бактылуу болуубузга түздөн-түз себеп боло турган олуттуу бир нерсе жөнүндө сүйлөшмөкчүбүз. Албетте, ушул нерсени эгерде түшүнүп ала турган болсок, азыркы мен айтып бере турган сөздөрдү түшүнүп, ошону жашообузда колдоно турган болсок, анда биздин жашообуздун бардык учурунда, үй-бүлөлүк жашообузда, жумушубузда, окууларыбызда, иштерибизде сөзсүз түрдө жакшылык болуп, береке болуп, ар кандай кыйынчылыктар келсе дагы ошол кыйынчылыктарга дуушар бербестен бактылуу абалда жашаганга бизге мүмкүнчүлүк түзүлөт. Чындыгында урматтуу бир туугандар, көпчүлүк адамдар өздөрүн курулай эле кыйнап, жөн эле кыйнап жүрө беришет. Алар бир аз гана эки түшүнүктөрүн өзгөртмөйүнчө, оңдомоюнча булар бактылуулукка жете албайт. Чындыгында акылдуу адамдар айтат: "Сен өзүңүн жашооңо наалып, өзүңдүн жүрүш турушуңа нааразы болосун. Бирок аны оңдоо үчүн, аны ордуна алып келүү үчүн өзүңдүн оюңду өзгөртүшүң керек. Өзүңдүн түшүнүгүңдү өзгөртүшүң керек" деп айтышат. Демек биз дагы азыр мурдатан бери бизде туура эмес болгон бир түшүнүктү өзгөртүп, жаңылап түшүнгөнгө аракет кылабыз. Ошол аркылуу иншаалла биз урматтуу бир туугандар бактылуу болобуз деген терең үмүттөмүн. Адамдардын бардыгы бактылуу болгусу келет. Бирок бардык эле бактылуу болуп калган жери жок, урматтуу бир туугандар. Анткени адамдар ата-энесинен уккан, элдерден уккан, жомоктордон уккан, көчөдөн угуп калган же бейтааныш эле бирөөдөн угуп калган кээ бир маалыматтарды алып, ошол маалыматтар аркылуу жашоосун жүргүзөт. Жашоосунда ошол угуп алган туура-туура эмес сөздөрдү негиз кылып, ушундай эле го деп ошону менен кыйналып жүрө беришет. Ошондуктан ислам дини, мусулманчылык адамды азаттыкка чыгаруу үчүн, эркиндикке чыгаруу үчүн келген. Эгерде кимде-ким динибизди туура карманса, туура жүрсө, бул адам ар нерсеге кул болуп, ар нерсеге кору болуп жүрө бербейт, балким бул адам бактылуу болот иншаалла. Бул урматтуу бир тууганым, тобокел деген эмне деген маселе. Тобокел кылуу, тобокелчи деген сөз. Чындыгында тобокел сөзүн кыргыз тилинде кээ бир адамдар туура эмес үчүн алып, тобокел деген сөз эч нерсе аткарбай эле, эч нерсе иштебей эле, жөн эле олтуруп алуу, бекерчи болуп жатып алуу дегенди гана түшүнүп калгандары бар. Эми ошол тобокел деген шариятыбызда кандай мааниге экендигине жакшылап кулак салып көрөлүк. Тобокел бул кандайдыр бир иштин жемиштүү болушу үчүн бүт күч аракетибиз менен бардык чараларды, себептерди көргөн соң ал ишти Алла Таалага чын ыкластан тапшыруу. Кайсыл бир ишти аткарууну каалай турган болсок, ошол ишти аткарууга керек боло турган, талап боло турган шарттарды, себептерди, колдон келген чаралардын баарын аткарып туруп, андан кийин бул ишти Кудай Таалага чын ыкластан тапшыруу, урматтуу бир тууганым. Демек тобокел бул дүйнөгө жана акыретке тиешелүү кандай гана иш болбосун, ал үчүн бардык чараларды көргөндөн кийин анын жыйынтыгын Алла Тааланын өзүнө калтыруу дегендик. Эгерде сиз байый турган болсоңуз, байыгыңыз келсе мисалы үчүн, анда ошол бизнестин окууларын окуп, курстарын бүтүрүп, атайын ошол жанагыдай ошол бизнесмендер менен кеңешип ишти башташыңыз керек. Колдон келген чаралардын бардыгын аткарып, анан ошондон жакшы жыйынтыкты Кудайга тапшырыш керек деген сөз, урматтуу бир тууганым. Же болбосо бир жакшы кесиптин ээси болгуңуз келсе, анда колдон келген аракеттерди көрүп, ошого тиешелүү адистиктерди окуп, мектептеги окуу жайдагы билимиңизди чыңдаганга аракет кылышыңыз керек колдон келишинче. Ал эми жыйынтыгын Кудайга тапшырышыңыз керек, Кудай Таалам иншаалла жакшылык берет деп. Болбосо карап көрбөйлү, урматтуу бир туугандарым. Көп адамдар аракетти кылат, бирок аракеттерге байланып калышат да. А бирок аракетке байланып калбастан, аракеттерди себеп катары көрүп, жыйынтыкты Кудайга тапшыруу мына ушул тобокелдик деген сөз болот. Аллах Таала Али Имран сүрөсүндө Куранда 122-чи аятта айтат: "Момун мусулман пенделер жалгыз Алла Таалага гана таянып ишенишсин" дейт. Кудайга таянып, Кудайга ишенишсин деген аят бизди тобокел кылууга чакырат. Пайгамбарыбыз алейхиссалам дагы
бардык мусулмандарды Алла Таалага гана товокел кылууга үндөп мындай деп айткан. Эгер де силер Алла Таалага толук товокел кылсаңар, ал силерге чымчыкка ырыскысын ыроолоп бергендей, ырыскыңарды ыроолоп берет дейт. Кудай Таалам чымчыкты жаратты. Ошол чымчык эрте менен учуп кетет, кайра кечинде курсагы токтоюп келет. Анын ырыскысын Кудай Таалам өзүнө кепилдеп алган. Алар Кудайга тоокел кылган жаныбарлар. Эгер де биз дагы муну ошондой кылып, тоокел кыла турган болсок, Кудай Таалам чымчыкка ырыскы ыроологондой бизге дагы ырыскын ыроолоп берет. Чымчыкты моюндагы милдет эмне? Эрте менен уктап жата бербестен уясында канатын күйлөп учуп чыгуу, кыдырып ырыскысын терип жеш. Ошол сыяктуу биздин моюнубуздагы милдет дагы колдон келген аракеттерди көрүп, аракеттерди майынчыгары аткарып, туура так аткарып туруп, анын жыйынтыгын Кудайга тапшырышыбыз керек деген маселе. Товокел жүрөккө байланышкан маселе. Адам товокелчилигин каяктан билет? Жүрөгү менен билет. Иштерди чын аткарып туруп, анын жыйынтыгын Кудайга тапшыруу деген сөз болот. Бирок бул адам өзүнүн денеси менен, колу буту менен иштеп ырыскы табуунун товокелге чыккандай каршылыгы жок. Кээ бир адамдар жүрөк менен товокел кылсам, анда иштебей жата берсем боло беребе дегени таптакыр туура эмес. Товокел жүрөк менен болот, анын себептерин аткаруу акыл эс менен жана дене бой менен, кол менен аткарылат деген сөз болот. Ат-тавакулу алаллахи макамун жалилун азимул асари. Аллах Таалага товокел кылуу бул улуу бир макамат. Аллага товокел кылуу адамдын ыйманынын даражасын көрсөтүп бере турган касиеттүү бир иш. Мисалы үчүн бир адам садака берип аткан болсо, мына кече Муаз бин Жабал мадрасага бардык, бир жерде устаздар турушат. Мен ойлоппу, муну кайсыл араб салып берди десем, араб сарабы жок, өзүбүздү месни араб салды дейт. Баткенчи салды дейт аны. Шунчалык курсан болдум урматтуу бир тууганым. Бул ошол адамдын макамынын белгиси. Кудайым ошол өзүн эле эмес, курсагын эле эмес, элде өлө турган салган экен, демек башкаларга караганда бул адамдын макамы бир аз жогору деген сөз болот. Ошол сыяктуу бир адамда таваккул боло турган болсо Кудай Таалага, мунун дагы бир мартабасы, макамы жогору болду деген сөз болот. Бул адамдын ыйман даражасындагы бир канча тепкич астыга кетти деген сөз болот. Ва хуа мин азами важибатил иман. Таваккул, урматтуу бир тууганым, ыймандын эң бир улук важиптарынан. Иман, иман такасасы болот. Имандын талабы болот. Таваккул кылуу, Кудайга тоокел кылуу имандын эң улук, эң бийик важиптарынын бири болот. Тагыраак айтканда, ыйманы жок адам таваккул кыла албайт. Эгерде бир адам хакы таваккул, чыныгы таваккул кылбаса, бул адамда ыйман бар экендигинен кабары берет. Ал эмес, ыйманы бар адам таваккул кылбаса, ыймандын бир важибин, бир милдетин кем кылып койгон болуп эсептелет. وافضل الاعمال والعبادات المقربه الى الرحمن توكل бул амалдардын ибадаттардын эң жакшыларынын бири Аллах Таалага жакын кыла турган ибадаттардан бир адамдар закат берип жакын болот бир адамдар илим окуп жакын болот анан бир адамдар бар таваккул кылып Кудай Таалага жакын болот демек таваккул кылуу бул ибадат ушундай ибадат Кудайга жакын кыла турган ибадат урматтуу бир тууганым وأعلى مقامات توحيد الله سبحانه وتعالى وشندو يلي توكل الله سبحانه وتعالى جالغز بير دب بلودوغو توحيد دين إن بير أولوك مقامات دارنان بيري بيس قدايد بير دوائي تاوز برو قدايدان باشقا أرواقا وارب مزارغا وارب سيينب دارقترغا چپرök بايلاب بلاقترغا تيين تشتايوزغا بول بيز ايتكن توحيد قدايد جالغز دب بير دب بلغن سوزوزغو قارش شقاندق بولوت دا Адам ла илаха иллаллах, жалгыз Кудай, бар Кудай, хак Кудай, бир Кудай деп айтып атып, бирок ширк келтирсе, андырматты бир тууган бир Кудай деген сөзүн жокко чыгарган болуп калат да. Ал эми кээ бир амалдар бар, бир Кудай, жалгыз Алла, Кудайдан башка Кудай жок, Аллах жалгыз өзү деген сөздү тастыктай турган амалдардын бири бул таваккул урматтуу бир тууганым. Кудайга тоокел кылуу бул Кудайдын жалгыз экендигин этираф кылып, ошону дагы ачыктап берүү деген сөз. Эгерде бир адам Кудай жалгыз бир Кудай бар деп айтып туруп, бирок таваккул кылбаса, анда айтып аткан сөзү кайсы бир деңгээлде жалган болуп калышы толук түрдө мүмкүн. Кудайга тоокел кылбасаң, Кудайга таваккул кылбасаң, анда Кудайды жалгыз деп бир деп билгениңден кандай пайдасы болуп калат? Фа иннал умура куллаха ла тахсулу илля бит таваккули аля Аллах азза ва жалла валистианати бихи. Анткени иштердин бардыгы, амалдардын бардыгы
Kudayga tavakkül kılmayınca bütbey bolvay turmatı bir tuğanım. Kudaydın jardam berüüsü menen gana bolat. Kudaydın emne jardam berüüsü menen gana bolat.